Азыр эле жаңы платформа жанагы ишин баштады. Бул платформага киргениңиздерде 33 доллар бонус берет. Буга VIP 1ди сатып алыш үчүн 12 доллар салышыбыз керек, достор. 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар 40 цент иштесек болот экен. Азыр заданияны аткарабыз. Биринчи задание, экинчи задание. Мына, заданияны аткарып алдык. Эми акчаны чыгарып көрөбүз. Withdraw деген жерди басабыз. Эми адрес алабыз, получить деп адрести алып, анан бул жерге коебуз. Бул жерге жазабыз 24 деп, анан бул жерге пароль коебуз, анан confirm ду басабыз. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдум. Азыр буюрса, түшүп калат. Ага чейин карап туралы. Мына, бул жерден акчаңыздардын чыкканын. Мына, эки задание аткарып, 1.20дан иштеп, 2.40 чыгардым. Акча түшүп келди, сейчас деп турат. Азыр эле 16.81 болчу, бир обновить этебиз. Мынакей, 19.20 болуп калды. 2 доллар 40 цент, 210 сом болот экен. Акчаны чыгарып алдык. Эми VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 33 доллар болсо, 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар 40 центтен иштесек болот экен. VIP 2де 33тү кемитип, 97ден калганын салып, күнүнө 13 доллар 60 центтен иштесек болот экен. 209 доллардан 33тү кемитип, калганын салып, 40 доллардан иштесек болот экен. 493төн 33тү кемитип, калганын салып, 15 доллардан иштесек болот экен. 115 доллардан. Калгандары дагы ушундай. VIP тер боюнча VIP 10го чейин бар экен, таанышып чыксаңыздар болот. Риск бар, достор, риск бар, иштеп алсак дагы болот. Эми бул сайттын реферальный системасын көрөлү. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот, копировать этип. Үч уровень менен төлөйт экен. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат экен акча. Ал эми акча салыш үчүн бул жерди басабыз. Бул жерди басып, бул жерден адресиңиздерди копировать этип алып, Binance'тан акча котором десеңиздер, Binance'га барып коюп, TRC20ны тандап которгузобуз. Акчаны которгондон кийин 3 мүнөткө чейин акча түшөт экен. Которуп бүткөндөн кийин бул жерди басып коесуздар, кабинетиңиздерге келип түшүп, анан VIP сатып алсаңыздар болот. Жалпы компания, бул толук маалымат алыш үчүн ушул жерге кирип алсаңыздар болот. Ошондой, достор, иштеп көрүңүздөр, риск бар экенин унутпаңыздар.